Индияда үйлөнүү тоюнда жаңы үйлөнгөн жубайлар табышмактуу түрдө каза болушту. Time of India басылмасынын маалыматында айтылгандай, Утар-Прадеш штатында жаңы үйлөнгөн жубайлар нике түндө каза болушкан. Каргашалуу окуя болгон Бахрейч районунун полициясы атайын иликтөө иштерин жүргүзүп, бирок шектүү эч нерсе тапкан эмес деп жазат Кезет. 24 жаштагы Пратав Ядав менен жубайы 22 жаштагы Пушпа Ядав 30 майда баш кошушкан. Салттуу аземден кийин алар өзүнчө бөлмөгө жатышып, эртеси күнү алардын өлүгү табылган. Экспертизанын жыйынтыгында көрсөткөндөй, жаңы үйлөнгөн жубайлардын жүрөгү токтоп каза болушкан. Тергөөнүн айтымында, бул температуранын жогорку болушу жана бөлмөдө киши көп болуп, тыгындан да болушу мүмкүн. Соттук медициналык эксперттер тобу жубайлардын бөлмөсүн карап чыгып, желдеткич жок экенин, шыптын желдеткичи жана аба айлануусу жок болсо, жүрөк токтоп калышы мүмкүн экенин аныкташкан, деди жергиликтүү полициянын башчысы Прашан Кумар журналисттерге. Полиция кошумчалагандай, кыз тарапта, жигит тарапта бири-бирине дооматтары жок жана өлүмдү кокустук деп эсептешет. Жаңы үйлөнгөн жубайлардын денелери Индустардын каада салты боюнча өрттөлдү.